Дальше. Вверх. Вниз. И. Хорошо, молодцы. Джой, не спеши. Не спеши. Кыргыз бийин бийлеген Укей Мураталиева анын бий менен алектенгенине 1 жыл болгон. Буга чейин билим берүү тармагында эмгектенген каарманыбыз бий жаатында өз күчүн сынап көрөм деп ойлобогонун айтат. Ыкмаларды бара-бара үйрөнүп кетет экенсиң. Албетте айырмачылык бар. Баягы профессионалдык түрдө үйрөнгөн адам ал жаштайынан такшалат да. Биз болсо кийинчерээк келип алып эле үйрөнөбүз деп эле жок жерден башладык. Бирок ошентсе дагы кыска аралыкта буюрса бир 3 номер даяр болуп калды да. Мүмкүнчүлүгү чектелгендердин башка көптөгөн тармакта өзлөрүн ийгиликтүү көрсөтүп жүргөндөрүн көп эле көрөбүз. Ал эми бий тармагында өнөр баккандар аз. Мындан улам бир чети балалык кыялымды иш жүзүнө ашырып, бир чети студия түптөп, бийлөөнү үйрөнүүнү каалагандар үчүн мүмкүнчүлүк түзүп берүүнү туура көрдүм дейт идеянын автору Айнура Телеушева. В Кыргызстане нужно продвигать именно культуру, искусство, как инклюзию, да? Кыргызстанда маданиятты, искусствону алдыга карай жылдырып өнүктүрүү керек деп эсептейм. Менин идеямды досторум колдоп, мага ишке ашырууга чоң жардам беришти. Буюрса акырындап жылыш болуп жатат. Мы начали танцевать. Мы не ожидали, что у нас будет такой большой успех. 5-6 не останавливайся. 3-4, 5-6 не останавливайся. Понятно, да? Пока все. Все. Вот, уже сразу пошло. Окей, выпрями локоть. Вот. Выпрями локоть. На коляске. Биз бир жумада 3 жолу сабактарды өткөрөбүз. Ар бир бий боло турган күнү кыздар сүйүнүү менен келишет. Албетте коляскада олтуруп бийлөө бир топ оор. Мен биринчи олтуруп көрүп, анан бийлерди коем. Кыздарым болсо аябай эмгекчил. Приноровиться. Жумайым бул бий студиясына келгенине 6 ай гана болгон. Аз убакыт ичинде каарманыбыз бийди жакшы өздөштүрүүгө жетишкен. Алгач аталган ийримге келерде жакындарынын бийлеп кетерине ишенишкен эмес экенин айтат. Эң башкысы мүмкүнчүлүгүм жок деп отура бербестен аракет менен каалоону күчөтүш керек дейт каарман. Үйдөгүлөр деле ишенген эмес. Биринчисинде барам десем, ал кандай бий, канча бийлейсиң деп. Ладно, барып келер деп эме алышкам. Кийин телевизордон көрүшүп, ушундай чыгып атам десем, аябай кубанышып, бүгүн танысың болобу, бүгүн барасыңбы деп, убакыттын бүгүн барасың деп убактыларын да билип алышкан. Азыркы учурда келип кайтышып атканыма 2 жума болуп калды. Буюрса жакшы болот деген ойдомун. Азыр туура айдаганды, колясканы, анан кыймыл аракеттерин үйрөнүп жатам. Кыздар буга чейин чет өлкөгө барып, ал жактан көрүүчүлөргө бийин тартуулап, сынактарга катышып байгелүү орундарга ээ болушкан. Алардын айтымында элдин сүрөөсү, колдоосу бийчилерге дем берип, өзлөрүнө болгон терең ишенимди бекемдөөгө түрткү болууда. Мындан улам бир гана жеңишке умтулган бийчи кыздар алдыда боло турган сынактарга кызуу даярдык көрүп жаткан чагы. Потому что мы съездили на международный. Биз жакында эле Финляндия өлкөсүнө барып, эл аралык сынакка катышып келдик. Ал жакта 2 жана 6 орундарга ээ болдук. Бул нерсе биз үчүн чоң жетишкендик болду. Занимаемся всего лишь год. Айзада Нурадилова, Инсан Бакиров, Нью ТВ.